Эмне үчүн дубаң дароо кабыл болбой жатат? Сен дуба кылып жатасың, бирок эч нерсе өзгөрбөгөндөй сезилип жатабы? Кээде биз дуба кылабыз, бирок жооп дароо келбейт, кечигет. Ошондо көңүлүбүз түшөт. Балким, менин дубам кабыл болбой жатабы деп ойлойбуз. Бирок унутпа, Аллах кечиктирет, бирок таштабайт. Кээде ал сага сураганыңды эмес, андан жакшыраагын даярдап жатат. Кээде сен азыр сурап жаткан нерсе сага зыян болушу мүмкүн. Аллах билүүчү. Дуба бул жөн гана суроо эмес, бул Раббиң менен байланыш. Ал сени угуп жатат, көрүп жатат, ар бир сөзүңдү сезип жатат. Эгер дубаң кечиксе, үмүтүңдү эмес, сабырыңды күчөт. Эгер ишенсең, комментарийге «Аллах жетиштүү» деп жаз.